Сокулукта мечит өрттөнүп жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги өрт өчүрүүгө 3 эсеп тартылганын билдирди. У меня священник колокол сводни. Көшө. Соседи, священник еще леза. Сокулук, восьмиугольник с водни, та водни, со всех сторон водни. А соседи еще леза до. Кыргызстанда жүзүн толук жапкан кийим кийүүгө тыюу салынды. Мыйзам бузгандарга айып салынат. Кыргызстанда мамлекеттик мекемелерде жана коомдук жайларда жүзүн толук жапкан кийим кийүүгө тыюу салынды. Мыйзамды бузгандарга 20 000 сом айып пул салынат. Мыйзамга Садыр Жапаров кол койгон. Эми бети толугу менен жабуучу бет каптар, диний кийимдер, жоолуктар, шлемдерди кийүүгө мүмкүн эмес. Тыюу салынбаган жагдайлар бар. Мындай өзгөчөлүктөргө төмөнкүлөр кирет. Медициналык, мисалы ооруга байланыштуу маскаларды колдонуу, кесиптик иш, коопсуздук шаймандары талап кылган шарттар, спорттук, маданий жана коомдук иш-чаралар, карнавалдар же спорттук иш-чаралар. Мыйзам коомдук жайларда жарандардын коопсуздугун жана идентификациясын жогорулатууга багытталган. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кызы Алия Шагиева жакындарына басым болуп жатканын кабарлады. Социал-демократтар партиясынын мүчөсү Кадыр Атамбаев саат 11-ден бери Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгында сурак берип жатат. Бир тууганы Алия Шагиева анын кармалышы да мүмкүн экенин билдирүүдө. Менин иним саат 11-ден бери сурак берип жатат. Жарым саат гана тыныгуу алышкан. Анын жанында адвокат бар. Аны камап коюшу мүмкүн болууда, деген Шагиева. Анын айтымында Раиса Атамбаева дагы сурак берип жатат. Шагиева мындан тышкары Раиса Атамбаеванын тууганына да милиция басым көрсөтүп жатканын билдирүүдө. Сейчас зайдете, пожалуйста, поймите. Нет. Она без адвоката не пойдет. Она без... А вы какое право имеете без адвоката ее туда толкать? Сейчас перерыв обеденный еще не закончился. Нет, просто забирают без адвокатов вообще, посмотрите. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Темирлан Султанбеков тергөө маалында эсин жоготуп калады. КСДП партиясынын төрагасы Темирлан Султанбеков ачкачылык акциясынын 72-чи күнүндө Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгында тергөө амалдары жүрүп жаткан учурда эсин жоготкон. Ал жыгылгандан кийин тез жардам чакырылып, медицина кызматкерлери күч менен тамчылатма саууга кирди. Оорулуу балдарга жардам деп элди алдап акча чогулткан аял кармалды. Оор дартка чалдыккан балдарга жардам үчүн деп жарандардан миллиондогон сом акча алдап алган аял кармалды. Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча шектүү негизинен республиканын түштүк аймактарында иш алып барган. Ал ооруган балдардын тууганы катары же ыктыярчы катары өзүн көрсөтүп акча жыйнаган. Милиция кармалган аял ар кандай айла амалдарды колдонуп адамдарды ынандырганын белгиледи. Раиса Атамбаева милицияга суракка чакырылды. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин жубайы Раиса Атамбаева Бишкек ШИИБке суракка чакырылды. Бул тууралуу социалдык тармактардагы баракчасы аркылуу анын уулу Кадыр Атамбаев маалымдады. Ал 24 январда саат 14:00-гө чейин тергөө кызматына келиши керек. Мындан тышкары Кадыр Атамбаев кайрадан суракка чакырылганын, буга чейин анын айдоочусу Эрмек Эрматов коргоо органдарынын кызматкерлери менен мушташканы үчүн кармалган. Милиция Бишкек шаардык кеңешке шайлоо учурунда шайлоочулардын добуштарын сатып алуу фактысы боюнча кылмыш ишин иликтөөдө.
Бишкек Горлифт ишканасы лифттерди алмаштырууга кеткен чыгымды 2 эсеге көтөрүп, коррупциялык схема түзүшкөн. Аны ишкананын мурдагы жетекчиси менен азыркы башкы эсепчиси уюштурган деп маалымдады УКМК. Алар ар бир лифт алмаштыруунун сметасына 267 миң сом киргизип, иш жүзүндө подрядчыларга 135 миң сом төлөп, ар бир лифттен 132 миң сомду өздөрүнө алган. Бишкек Горлифт ишканасынын иш бөлүмдөрүн тинтүү учурунда ишкананын мурдагы жетекчилиги 150 миң сомдон 2 миллион сомго чейин акча каражатын үзгүлтүксүз негизде алып жүргөнүн көрсөткөн документтер табылган деп айтылат УКМКнын билдирүүсүндө. Быйыл эгемендүүлүк күнүнө карата негизги майрамдык иш-чаралар Жалал Абад облусунда өткөрүлөт. Мындай тапшырманы президент бергенин министрлер кабинетинин башчысы билдирди. Эске сала кетсек, 2023-жылы Садыр Жапаров эгемендүүлүк күнүн Ош шаарында белгилеген.